Назарыңыздарда таңшоола берүүсү жаңыдан кошулуп жаткандарга дагы бир ирет салам дейбиз. Ал эми кийинки коногубуз келип калган учур студиябызда тынымсыз эмгек менен максаттарын орундатып келе жаткан таланттуу ырчайым Гулира Жокеева. Саламатсызбы? Кандайсыз Гулира айым, кош келипсиз. Манайыңыз жакшыбы? Жакшы. Алгач эле эл менен амандашсам баш келиңиз. Баардыгыңыздарга ысык салам. Кыска нуска дебейсизби? Кандай жүрөсүз, кандай жаңылыктарыңыз бар, чыгармачылык жаңылыктар менен бөлүшүңүз? Чыгармачылыкта баары жакшы. Бир жыл ичинде эле бир нече клип тартып, ыр чыгардыңыз окшойт. Ошол тууралуу айта кетсеңиз, канча клип чыкты, эмненин үстүндө иштедиңиз? Буга чейин 2 клип чыккан. 3-чү клип буюрса иштеп чыгып атат. Ошол чыгармачылык жөнүндө айта кетсем, Азат Райымбердиевге таандык 3 жыл тең. Ошол Азаттын ырларын ырдап жүрөм. Анын ырлары мага абдан жаккандыктан, ырларын оондору абдан жаккандыктан, ошол Азатка барып, Азатты ошол негизи Instagram баракчасынан көрүп, Азаттын анан ошол Асман продюсердик борбордо вокалдан сабак берет экен. Ошол жака барып, Азаттын сабагына катышып, анан ырын алгам. Азатка рахмат айтам. Мен эч кимге ырымды берчү эмесмин деп мага ырым берди. Ошондуктан азыр ошол Азаттын ырларын ырдап жүрөм. Сонун. Чыгармачылык чөйрөгө башынан баштап айтыңыз эми. Кандайча келдиңиз, качан башталды бул жаатта? Чыгармачылыкка жүргөнүм 2 жылдай болуп калды. Буюрса баары жакшы болуп жатат. Негизи ошол баары жакшы. Биздин билишибизче сиз ооруканада да иштейсиз. Ооба, анан чыгармачылыкка кантип аралашып калдыңыз? Атайын бир сабактарды алдыңызбы же болгону бул сиз үчүн хоббиби? Жок, негизи мен музыкант болгум келчү. Анан мен өзүм нарында бүткөм. Нарындыкмын өзүм. Нарында музыкалык окуу жайы жок болгондуктан медицинага тапшыргам. Медицинада азыр эмгектенем. Медицинадагы абдан жагат. Негизи бул чыгармачылык эргүү деп айтсам болот. Негизи ошол негизи чыгармачылыкка кызыкканым үчүн ошол негизи Ишенал Арабаев атындагы кыргыз тил адабият жагын бүткөм. 2 окууну бүткөм өзүм 2. Ошол мугалим болуп эмгектенген жокмун, бирок азыр мен чыгармачылыкта мага чоң пайдасы тийип жатат. Жакшы. Анан баягы дарыгерлик жак, анан кийин чыгармачылык жак. Эко эки бөлөк. Ооба, таптакыр э, башка нерсе. Анан башындан эле мүмкүн дарыгерлик кесипти аркалуу сиздин өзүңүздүн оюңузда бар беле же ата энеңиздин айтканы боюнча эле бар? Мен негизи медицинага да абдан кызыгам. Азыр мен ушул тапта номер 6 роддомдо медайым болуп эмгектенем. Мен дайым кандай иштеп келсем ушул убакка чейин эле иштеп келем. Чыгармачылык менен медицинаны эч убакытта аралаштыргым келбейт. Анткени чыгармачылыктын өзүнүн жолу бар, медицинанын өзүнүн жолу бар. Өзүнүн жолу менен иштесе болот. Жана кандай иштесе медицинада азыр ушундай иштеп келем. Сизге негизи кайсыңызды жакыныраак? Жан дүйнөңүзгө балким? Жан дүйнөмө экөө тең жакын мага. Мен экөөнө тең кызыгамын. Чыгармачылыктан мындан ары да дайыма иштегим келет, иштей берем. Жана мен ушул чыгармачылыкта жол ачып берген Азат Райымбердиев. Мага негизи Азат жөнүндө рахмат айткым келет. Анткени ал мага чыгармачылыктын жолун ачып берди. Жана анын ырлары негизи аябай таланттуу жигит. Ошол мага анын ырлары, Азат жөнүндө айта кетсем, анын «Принцесса» жана «Бишкекская ночь» ыры, анын түбөлүк ырлар жана анын ырлары көбүнчөсү расмий тилде, анын ырлары түбөлүктүү ырдалуучу ырлар жана вокалдан да абдан жакшы. Өзүндөй үнү жакшы да. Ошон үчүн мен анын ырын алып ырдап жүрөм. Мен сыймык, анын ырын ырдаганым үчүн абдан сыймык. Жана мен чыгармачылык чөйрөгө жаңы келдим да. Жаңы келгенде мисалы клип тартканга адам
Ne çarmacık çöretiyor adamlar değişkinde tanış mısın? Anan mağa oşol Arsen Bakiye'ye beni tanıştırgan. Arsen Bakiye oşol klipterimde Arsen Bakiye tartkan. Klipmaker'e? Evet, klipmaker'e. Arsen Bakiye mağa oşol akacayın işte vatam Arsen Bakiye menin. Men anan tarbiyasını aldım. Bilimin mağa bardık nersen yürüttü. Men başka jaktan bolgonduktan, çıkarmacılıktan başka jakta bolgonduktan мага камерада иштеш абдан кыйын болду. Жана образдарды мага бардыгына жардам берген Арсенбайке, Арсенбайкенин да эмгеги чоң. Мен башынан кимен иштеп келсем, азыр ошол Арсенбайке мен иштеп келдим. Анан көбүнчө ырчылар айтышат да, негизи клип тартууга, жалпы эле ыр чыгарганга абдан көп каражат сарпталат деп. Сиздин ишмердүүлүгүңүздө кандай болуп атат? Чындап эле ошондой экен? Чында эле бардыгы кымбат турат. Ал бул менин ак эмгегим. Мен ата-энемден дагы же болбосо табир адамдардан эч кандай жардам сураган жокмун. Анткени жараткандын берген рызкы менен бардыгын иштеп келатам. Өзүмдүн ак эмгегим. Анан алгач сценага чыкканда, эл алдына чыкканда сиз билеп чыккан экенсиз. Анан азыр бий менен машыгып атасызбы? Ушул тууралуу кеп кылсаңыз. Ола мени негизи менде мындай жараткан берген нукура талант бар да менде. Мен өзүм ыр жазсам, овондор келет кулагымачы. А мен башынан эле билейм, бирок азыр бийге барганга азыр убакытым болбой жатат. Бирок мен жаңы баштадым чыгармачылыкта, бирок бийлесем билейм да. Бийге шыгым бар. Дарыгерлик, ырчылык, бийчилик айтор көп кырдуу талант деген сөз жөнүндө окшойт, э? Негизи үй бүлөңүздүн колдоосу. Көз караш кандай чыгармачылык жаатта жүргөнүңүз көп? Эч кандай тоскоолдук жок. Анткени алар мени кандай экенимди билишет. Бул менин максатым. Чыгармачылык бул чоң жумушта. Көз караштары түз. Sizden emi uşunca gelgenden akapella türünde restoran bay koysak dağı bol boçuday bolıp turat keliniz. Bir sap da beriniz bizge. Kaysıl çağırman atkar beriz? Emde. Bir ırta berine. Jamgır töktü eç basılbay biz gel attık göl şal bulup jamgırlardan eske düşüp süyü Азамат, кол чабасыз. Кайрылсын деп койдум. Жамгыр төктө сонун чыгармал чындыгында кече күнү жаз жамгыр болуп ошолорго дагы атмосфера төп келди окшойт, э? Негизинен вокалдан сабак аласыз, э? Вокалдан кимден сабак алдыңыз, канча убакыт алдыңыз негизинен? Негизи азыр эмнегедир жакшы эме табайыр деп койдум, бирок мен жакшы вокал боюнча жакшы өзүмдүн мындай нукура үнүм бар да, катуу чыгат негизи. А негизи вокалдан Азат Райымбердиевтен 6 ай алдым. Анан могу акыркы 3 бул акы 3-чү ырымда Сайкал Садбакасовдон алдым вокалдан. Азыр Сайкал мага ошол мындай ырдын короче Сайкал Садбакасовдон вокалдык сабак алдым. Азыр алып жатам ошол жакта. Негизи эле эртең менен таң эрте келип туруп ырдаган кыйынчылыкка жатат. Көпчүлүк ырчылардын айтымына караганда деле билебиз. Андыктан түшүнөбүз дегендей. Анан кыздарыңыз тууралуу кеп кылсаңыз, канча жашка чыгып калышты, жалпы үй бүлөңүз тууралуу? Үй бүлөмдө мен ошол 2 кызым бар өзүмдүн. Мен жеке жашоомдо чыгармачылыкка эч аралаштыргым келбейт. Негизи эле мен жумушка жеке жашоомду аралаштыргым келбейт. Алдыга кандай пландар коюлуп жатат? Алдыда пландарым ошол өзүмдү медицина тармакта иштей берем жана чыгармачылыктын үстүндө иштей берем. Ошол жакшы инсан болуу самый главный. Жакшы. Анан баягы күндүз
demek bayağı törött zalında. Kündüz al jakta iştesiz. Keşinde çıgarmaçılık menen alektenesiz negizinden. Anan jeke jaşoogo, üy bүлөгү, кайсы убакытта убакыт табасыз? Барына жетишсе болот. Кантип жетишсе болот? Бир айтыңызчы. Бардыгына жетишсе болот. Каалоо болсо бардыгы болот дейсиз. Казаматсыз. Ал эми сиз эл аралык сынакка да катышкан экенсиз. Албетте жаңыдан чыгып келатканда ар кандай сындар айтыла берет, ар кандай сөздөр айтылат. Сиз ошондой сындарга кандай туруштук бере алдыңыз? Дейсинде адамдын кандай сүйлөсө өзүнүн эрки. Мен эч кандай эч нерсе да айта албайм. Негизи хейтерлерге кандай көз караштасыз? Мен кандай сөз айтылса да, мен көзүм түз эле. Бардыгына кулактан сырткары кетирем дебейсизби? Жок, кандай эмес, көңүл бурам, конечно. Ар ким кандай айтса, өзүнүн оюн айтат да, эч ким тоскоол боло албайт ага. Жакшы. Жакшы. Анан жанагы кыз тууралуу дагы ырыңыз бар экен. Негизи ыр тандоодо бирөөнүн сунушу менен баштайсызбы, тандайсызбы? Өзүңүздүн жан дүйнөңүздөн чыккан нерсе болобу бул? Негизи кызга бул кыз узатууга атайын арналып чыккан ыр. Мен ошол ыр менен кыздарды узатып жүрөм. Өзүм мындай көп элге белгилүү болбосом дагы, туугандарыма жана жок иштеген коллегаларымда барып жүрөм. Кийинки ырлар болсо ошо жан дүйнөмө байланыштуу. Жан дүйнөгө байланыштууду айтып калдык. Негизи жүрөктөн чыккан нерсе жүрөккө жетет деп айтабыз. Анан сиздин жүрөгүңүзгө кандай ырлар жакын, кандай ырларды ырдагыңыз келет көбүнчө? Мен өзүм негизи сүйүү темада ырдагым келет. Кызыктуу. Анан негизи мен өзүмдөй современный ырларга абдан жакынмын. Өзүңүз жогоруда айтпадыңызбы, ыр жазам деп э? Калган чыгарасыз окшойсуз. Бул талант сизге кайдан келди? Үйүңүздө, үй бүлөдө кимдер ырдайт? Жана өзүңүздүн калемиңизге таандык чыгармалардан өзүңүз ырдап чыктыңызбы? Кийинки ырларым кийинки көп эле шарак төлөк ырдап ыр жазып келгим келбейт. Кийинки ырлар бир ыр өмүрүмдө бир же эки ыр болушу мүмкүн. Мен ошол бир ыр менен кийин бул ырларым кийинчерээк бир ырым чыгат. Рахматчылык. Сонун ыраазычылык билдиребиз Гүлира айым, чыгармачылык ийгиликтерди бакыт каалайлы. Бардык жактан өзүңүз жогоруда айткандай жетишем деп өтүңүз, жетишип жүрө бериңиз да, эркин микрофон бере алыңыз экениңиз. Элибизге каалоо тилектерин арнадыңыз. Келаткан айт менен куттуктайбыз. Баарыңыздардын орозуңуздар кабыл болсун. Ушул жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Жана сиздерге рахмат. Ушундай биздин жаңы чыгып келаткан инсандарга жакшы жол ачып берип, бизди элге жеткирип турганыңыздарга, сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин эфирибиз болсо уланат, ал эми алдыңкы мүнөттөрдө мындан да кызыктуу маектер жана актуалдуу кызыктуу маалыматтар болот. Андыктан биз менен биргеликте болуңуздар.